Ассалам алейкум, достор, саламатсыздарбы, кандайсыздар, достор? Сиздерге эң сапаттуу, эң бекем гипсоблоктор жөнүндө видео даярдадык. Антесе бастык анда. Достор, гипсоблоктордун атасы мына. Ыба, мына көрүп атасыздар, достор, мына көрүп атасыңар, эч кандай жарака кеткен жери жок. Болгону мынандай арзыбаган жерлеринен көчкөндөр болду, бирок бул курулушка баардыгы жарайт. Ошого эң бекен гипсоблоктор ушул жерде гана өндүрүлөт, достор. Достор, азыр биз ушул гипсоблоктор менен, аны өндүргөн ээси менен таанышабыз, достор. Достор, бул гипсоблоктор, лотоктор, ушул гипстен жасалган лотоктор баардыгы Жалал Абадтын Кайыр Агач айылында өндүрүлүп атат. Муну биздин инибиз мына Сардар. Ассалам алейкум, Сардар, саламатсыңбы, иштериң жакшыбы, болуп атабы? Аллага шүкүр, жакшы. Канчадан бери өндүрүп атасың ушул ишкердик менен, канчадан бери алексиң? Ушул жөнүндө кичине сүйлөсөң. Эми быйыл баштап калдык биз деле. Канча ай болду? 3-4 ай болуп калды баштаганыбызга. Аллага шүкүр, кичине болуп атат, насипке жараша. Эми баардыгы эле сеникинин сапатын мактап атат. Ошого эмнелер чыгарып атасың, ушул размерлери, мыналар жөнүндө, эмнеге колдонулат, ушулар жөнүндө айтып өтсөң. Булар бизде лоток болуп эсептелет эке аты. Анан буларды сейсмопояска, имараттардын сейсмопоястарга куйганга без опалубка болот да, бул сонун чыгат. Азыр оңой болуп калыптыр да, ошо опалубка койбой эле ушундай эле коюп туруп, акыркы рядка ушуну урат да, анан ичине каркасын салып, бетонун куюп коет. Жакшы. Анан мына иңичкелер эмнеге колдонулат, мындайлар мына? Азыр булары бизде аке эмеге колдонулат. Мен азыр мына. Булар перегородочный деп айтылат экен. Перегородкага. Ооба, үйдүн перегородкаларын бөлгөнгө өтө оңой бул. Салмагы канча? Салмагы бир 10 килога жетпеген, 7-8 кило чыгат да бул. Өтө жакшы. Анан чоңдору бар экен, мына чоңдору баардыгы куюп бүтүпсүңөр. Ушул баалары менен, ушул салмагы канча, ушулар жөнүндө дагы айтып өтсөң. Булардын чоңдорунун салмагы аке кургагандан кийин бир 15 килога чейин болот. Жакшы, урса болот экен да, ана оңой эле экен. Размерлери, акчалары канча? Оптумга канча? Бүгүнкү күндөгүсүн айт, бул билебиз, мунун сырьего карап өзгөрүп турат. Бирок бүгүнкү күндө стабилдүү баасы 130 сомдон сатып атабыз. 130 сомдон сатып атасыңар. Жакшы. 60ка 20-30дугун. Жакшы. А кичинекейлери мына перегородканыкы? Булардыкы 90 сомдон болуп атат аке ушул күндө. Сомдон. Анан мына лотоктор. Булар 130 сом, булар деле. Достор, көрдүңөр. Чоң рахмат, Сардар, ишиңе ийгилик. Достор, кимге керек болсо, курулуш кылып аткан болсоңор, мына баардыгыңар келип сүйлөшүп алсаңар болот. Сапатына мына гарантия берип атат. Кандай гана жерге колдонсо, ушул жерде бекем имараттар курулуп турат, достор. Бул жердин адреси Кайыр Агач. Баарыңар тааныган ушул жердеги канал бар, Кайыр Агач айылында. Ушул канал менен киргениңерде стадион бар. Бахадыр аканын стадионуна кирсеңер, ушул жерде Сардар инибиз ишканасы жайгашкан. Биз ушул экрандын түбүнө номерларды коюп коебуз. Ушул номерларга чалып, заказ кылып, сурап, акчаларын келишип алып кетсеңер болот, достор. Урман ТВга катталууду унутпаңыздар. Комментарийлер жазыңыздар. Жана кандай суроолоруңар болсо, ушул төмөнкү номерларга звонить кылып, телефон чалып, Сардар инибизден сурап алсаңыздар болот, достор.